Расскажите о себе. Как быть дочкой такого человека? Устаздын кызы болуу мен үчүн аябай чоң сыймык, бирок мунун эки тарабы бар. Вообще строгий отец он. Атам үйгө эки нан алып келсе дагы, ошол берекелүү болуп, баарыбызга жетет эле да. Үйгө пакет алып келбейт, себеби атаны эмес, пакетти карап күтүп калат экенсиң да. Как ошондо моменты были, обиды? Халяль деген жазуу бул жөн эле неме го, бренд сыяктуу го, любой эле нерсеге чаптай берет, алып жей берет. Такой важный вопрос: когда жоолук салынып, покрылась? Истихараны окуп атсам, 3 күн катарынан пайгамбарыбызды көрдүм да түшүмдө. Мен азыр пайгамбарыбыздын 30-окуучусумун да. Бекинип намаз окучу менин чоң апам. Ооба. Ошол эле учурда капкара комнатасына кирип алып, эмнеге эмне эле улам улам бир жерге кирип кетет дей берчүмүн да. Такыбачылык бул жылаң айлак тикенектүү жерде басканды мен такыбачылык дейт элем. Айымдар, которые говорят да, жоолук салынып алып мындай кылды, анан тигиндей кылды, я без этого, у меня сердце чище, я так не делаю депчи.